Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз ноокаттабыз. Тактап айтканда, бүгүн Ноокат районуна караштуу Кара Таш айылдык аймагынын Калилин айылында турабыз. Калилинге мына Шарап ака Россиядан тайларды алып келиптир. Сиздерге эми маалыматын берип Лайк. жеткирип өтөбүз. Мынакей, бул чыгарылышта ошондо канча баш тай чыгат, мына Шарап акадан сурайбыз. Шарап ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Саламат, кандайсыз, ака? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, Аллага шүкүр. Тайларды алып келдиңиз. Оо, Канча баш тай чыгарасыз бул чыгарылышта эми? Беш баш. Беш баш. Беш баш. Россиянын кайсы жерлеринен алып келдиңиз эми буларды? Россиянын Москвадан, Нижний Новгород, Владимирский областтан. Бүтүн Москва, Россиянын ортосунан келиптир да булар. Россиянын ортосунан. Москвадан келген тайлар чыгат экен, туугандар. Эми бул канча баш дедиңиз? Беш баш. Беш баш. Биринчи номерде ушул чыгат. Биринчи номер ушул, мына ушул. Бунун жашы кандай болду эми? Жашынан баштап Жашы эки 1,5 жаш. А, бул полторашкабы? Оо. Жоон, мындай көкүрөктүү, арка алды бирдей нерсе экен, а? Мына келе Энеси калкашты. Будён, Энеси атасы тяжеловый. Энеси будён. Будён. Чистый будён. Атасы тяжеловоз. Тяжеловый. Бастырчы, мындай шатқы аяктарын да байкаңыздар. Баалар айтылабы булардын? Баалары айтылат. Ушунун бою канча чыгат? Боюну билбедим. Бою канча экенин билбейм. Жаккан болсо, өлчөп ала берет келип туруп, мына өлчөп ала көңүлгө берет. туура келсе, өлчөп ала бересиздер, туугандар. Эми Кечки тай да, кечки тай. 1,5 жашка жете элек кечки тай. 1,5 жашка жете элек, эми айтылышы полторашка да? Полторашка. Эми мунун баасыны канча дейсиз бул? Баасы Биринчи эми номердеги. 150 сурап атабыз. 150 000 сом. Ооба. 150 000 сом экен, туугандар. Булар келгенине канча күн болуп калды, Шарап ака, келгениңизге? Келгенге 2 жума болду. 2 жума болду. Ооба. Эми өзүнө келиптир да булар, а, жолдон. Мынакей, 2 жума болуптур. Биринчи номерде ушул тай болду, полторашка. Эми, туугандар, мындай чыгарылышыбызды улантабыз, бизден алыстабай туруңуздар. Мына экинчи номердеги кулун дагы чыкты. Булар эми кармалып аткан окшойт, а? Мына кулундар. Бул эми байлоого түшүп баштаптыр да, жаныбар. Чочуп жүрөт го, үркүк. Нокто эм салынды. Ооба. Бул эми канча айлык кулун болду? Бул 3 айдан 4 ай кошуп атат. 3 айдан 4 айга? 4 ай. 4 айлык кулун. Ооба. Байлоого түшүптүр жаныбар. Эми булардын кулундары экен, бааларын чарчат эле айта беребиз. Кандай эми, бул кайсы жерден келди эми? 150 бул дагы. Бул деле 150 000 сом. Кеми болот, а? Кеми болот. Кеми болот экен, туугандар. Буну эми кайсы шаардан алдыңыз? Буну Владимирский областтан алдым. Владимирский областтан келиптир. Сиз эми буларды конзаводдордон алып келесиз да? Ооба, энеси Владимир, атасы Першаран. Энеси Владимир, атасы Першерон мунун. Ооба. Туяктары таза. Туяктары таза. Эми ошончо жер, ошончо километр жол жүрүп келип атасыз. Буларды кичине өзүңүз дагы у жерден тандап алсаңыз керек, э? Ооба, конзаводдон алабыз да. Конзаводдон тандалып чыгат. 150 000 сом экен экинчи номердегинин баасы. А эми үчүнчү номерде мына тору кулун чыгып келатат, кашка, тору кашка. Бул дагы баасына токтолуп эме кылабыз. Өзүңүздөр байкагандай эле, мындай жетекке жаңы байлоого жаңы байланыптыр. Бул жоон экен өтө эле, мындай көрүп турсаңыздар керек, кашкалардын кабак кашыны. Шарап экен, бул канча айлык бул эми? Булар 5 айлык. Мынадан чоңураак, 5 айлык. 5 айлык. Ооба, бул дагы энеси Владимир, атасы Энеси Першаран. Владимир, атасы Першерон. Туяктары, ден соолугу таза. Бул кулунун баасы канча эми, үчүнчү номердегинин? Бул булардан сал кымбатыраак. Бул кымбатыраакпы бир аз? Ооба. Эми сиз дагы келип түшкөн баасына карап коесуз да бааларды. Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар. Бул кымбатыраагы канча болот эми бул? Кымбатыраак эми канча десем, 250 кеми бар. 250 000 сом кеми бар мунун. Үчүнчү номердеги кулунун баасы 200. 50 000 сом кеми бар экен, туугандар. Мына көрүңүздөр, кайсынысы жакса, көңүлүңүздөргө туура келсе, ала бересиздер. Төртүнчү номердеги дагы мына акжал кулун чыгып келатат. Бизден алыстабай туруңуздар. Шарап акадан азыр маалымат сурайбыз. Шарап ака, бул акжал канча айлык эми бул кулун? Бул 5 ай. Бул да 5 ай. 5 айлык. Муну кайсы шаардан алдыңыз эми? Булар ошо сенадан. Булар эми үчөө бир жердики. Үчөө бир конзавод. Бул үчөө бир конзавод. Ооба, үчөө бир конзавод. Владимирский область. Бул эми канча айлык болуп калды азыр? Бул да 5 ай. Бул да 5 ай. Ооба. Баасыны? 250. 250 000 сом кеми бар экен мунун дагы. Кулундардын өзүнө карап эле экен баалары. Мына жоон жолпусунан келген кулундар экен. Мындан путу колу таза, өзүңүз тандап алгансыз. Ооба. Мынакей кулундарды көрүңүздөр, жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар, туугандар. Мына күчтүүсү чыгып келатат, кара кашка жаныбар. Бою да бийик экен, өзүңүздөр байкап көрүңүздөр, салыштырасыздар, жакканын ала бересиздер, туугандар. Артыңкы эки туягы ак экен бул жаныбардын. Сорууларын көрүңүздөр. Бастырып секин жамбаштарындагы. Шарап ака, бул дагы кулунбу? Кулун бул 7 айлык. 7 айлык кулунбу? Бул 7 айлык кулун экен. Бул першерон, атасы першерон, энеси першерон. Атасы дагы, энеси дагы першерон. Атасы да першерон. Мен атасынын сүрөтүнөн ташайын. Атасынын сүрөт далилдери дагы бар экен да булардын, а? Сүрөт видеолору. Бул эми кайсыл жерден алынган? Бул Ульяновский области. Ульяновский областтан алыныптыр. Першерон породасында. Бул кулундардын күчтүүсү ушул окшойт жаныбар. Ноктосу да российский экен, э? Эми бунун баасын канча дейсиз, Шарап ака? Бунун баасы секирет эми. Чалыша берет. Чалыша берет. Ооба, бул кымбат келген бул. Бул реальный алам дегендер Реально чалса алам дегендер. Өзүнө айтат экенсиз да, э? Өзүнө айтам. Мындай баалагандар. Бул кымбат келди. Бул кымбат келгенби? Ояктан кымбат келген демек. Ояктан кымбат келди. Көкүрөктөрүн көрүңүздөр, 7 айлык кулун экен болгону. Баалары айтылды эми, туугандар, кайсынысы? Европадан кем калышпайт да. Европа. Мынакей көрүңүздөр, кайсынысы жакса, ала бересиздер. Эми байланыштын телефон номерлериңизди айтып өтпөйсүзбү? WhatsApp номер WhatsApp номер 8985 8985 800 800 41 21. 41 21 WhatsApp номер экен. Российский экен да WhatsApp'ыңыз, а? Российский. Байланыштын телефон номерлерин айтып өтсөк, 0220 менен 28 28 00. 28 29 00 экранга жазып калтырдык, туугандар. Кайсынысы жакса, Шарап аканын өзү менен түз байланыша бересиздер. Соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар.